Адилеттүү болоюн бүгүн, эл көңүлүнө толоюн. Казекем айтты: сүйлөмү маанилүү чыкты, сүйлөмүң, анда капалыгын жоёюн. Айткан бир кебин угайын, казекемдин артынан комуз менен чыгайын. Азыр грамотаң алгандар, грамотаң бүт баары акыретке, жаннатка жолдомо болсун, ылайым. Айтканыңызга хоп деймин, хоп демесем, ок жеймин. Айтканыңызга көнөйүн, көнбөсөм, андан өлөйүн. Айтканыңызга көнүп, бир жан дүйнөңүз мен бүгүн жакшылыкка бөлөйүн. Сиз алдыга кадам аттаңыз, мен артыңдан ээрчип жөнөйүн. Жамандык жерди каптамак, жакшыны жерге таштамак, жаманга жаман жанашып, бирин бири жактамак. Эгерде азандын үнү чыкпаса, мечитке кантип келмекпиз, убакыт кантип бермекпиз? Эгерде азанды кулак укпаса, дал ошонун сыңары. Андан акындын кебин угалы. Мухаммед Умар фондунан, Алла десе, башчылары так секирет ордунан. Мына мындай азанды чакыргыла деп айткан, жан дүйнөгө ыйманды да батыргыла деп айткан. Аллах үчүн карасам, ошончо момун мусулман чогулуп мындай деп айткан. Анда баарыңарга рахмат, жашың менен чогулган карыңарга рахмат, Жараткан жазган башыңдагы багыңарга рахмат. Бир тууган болуп, дос болуп, жакшылыкта топтолуп кетпегилең, рахмат. Андан эң алтыным, агам, улугум, мындан иштердин кылды улугун. Андан элимдин алып батасын, элдин сиздей уулдары узак өмүр жашасын. Алды көздөй алолуп жыла турган болгула. Мына мындай эмгектин республикада жыйынтыгын кыла турган болгула. Ошондой болсун, ылайым, оомин деп кана калгандар алаканча койгула. Жана улук агам кеп айтты: бул идеяны сүйлөгөн араптай болгон байкебиз, аты өчпөсүн ушул дүйнөдөн. Араптай болгон акемден кичипейил, жөнөкөй элпектиктин үйрөнөм. Ошондой болгон агамды, кудайым сүйгөн адамды, рахмат айтып, кана бир чогуу кол чаап көңүл аламды. Менин азаным мындан айтышкан, канчанчы орун алдым деп ойлонуп артка кайтышкан. Оңой олтуң адамдар азанды чыгып айта албайт. Жөнөкөй катардагы адамда андай талант байкалбайт. Талантыга шыгы бар, азыр чыгып калдыңар, жакшыңобун салдыңар. Канчанчы орун болбогун, мен үчүн чыккан баарыңар биринчи орун алдыңар. Эмеңе 100 жыл мурдан илгери акындын ошол билгени алдыңардан айтайын. Туяк акын атамдын айтылып өткөн бир кеби. Туяк акын оолуя акыр заман жөнүндө мына мындай кеп айткан, билесиңер менен айткан. Акыр заман келерде укулак салбай ушундай, уулуң кетет Урумга, кызың кетет Кырымга. Туяк акын айтканын айтып берем ырымда. Акыр заман келерде темирди жиптей өрөсүң, олтуруп алып үйүңдө дүйнөнүн баарын көрөсүң. Акыр заман келерде адепсиз чыгып балдарың болбогонду болтурат, күйөөгө чыкпай кыздарың үйүндө төрөп олтурат. Обаңаң аны. Дарын айткан ар кебе бүгүнкү күнү болгондой, бүгүнкү заман көргөндө мен кантип калам ойлонбой? Мен мындан 100 жыл кийин не болот, аны бирок айта албайм. Бүгүнкү күндүн айтпасам, бирок акындыктан байкалбайм. Мына мындай жакшылык кантип деңиз болуп чайпалбайм? Бул заман деген, бул заман, бириңди бириң бул күнүң укпай калган замана, телефондун ичинен чыкпай калган замана, намазы жок төшөктө да уктай калган замана, балык аттуу башынан сасып калган замана, кыздан жигит уялып качып калган замана, 60 сомдук кычкачты 600 доллар акчага сатып калган замана. Көкүрөк көзүң көр болсо, көрүп турган мореки көзүбүздөн пайда жок. Акыл айтып ар кимге аткарбаса көзүбүз, оозуңдан чыккан мореки сөзүбүздөн пайда жок. Кылам эле, кылам деп, бүт бардыгын чыгам деп, оозуңдан чыкса калп эле, аткарбай калсаң шарт эле. Оозуңдан чыккан жанагы урааныңдан пайда жок. Чаң басып жатсаң үйүңдө, ачылбаса бир жолу кураныңдан пайда жок. Анда пайдасыз ишти кылбайды, Алланын кебин тыңдайды. Алты күн өтчү өмүрдө кулдугуң уруп кудайга келгиле, бирге ушундай ыйман менен жыргайлы. Мунун айткан себебин түшүндүрүп беремин. Кечээ күнү кечинде жаңылыктан бир кабар эмгиче турат эсимде: таштанды туткан талаадан мусор таап албастан, бирөөлөр таап алган баладан. Кебимдин анда кош коюн, бирөөлөр балага жүрсө зар болуп, а бирөөнүн баласы таштанды да кор болуп, өлүк болуп ташталат. Андай болсо, туугандар, силерге мындай сунуш бар: анда унчукпай кара бугуш бар, биригип бирге бир болгула, анткени желкебизде жумуш бар. 4 күндөн бери бул жерде боорукерлик концертке чакырып мени жатышат. Боорум ооруп, бирөөнүн операцияга муктаж экен, боорун күйүп ачышат. Ал эми бирөөлөр боорунан акча таппаса, бирөөлөр жаңы жылга деп чиркин 7 миллион акча чачышат. Айдалайын туугандар, жыйналып мында тургандар, кубанып мындан кайткыла, мекенде тынчтык болсун деп суранып мындан кайткыла. 20 күндөн бул буюрса жаңы жыл болот алдыда. Андан айыл өкмөт башчыбы баарына сүйлөп кеп айткан: жаңы жылга балата акчаңарды коротпой, ооруп жаткан байкушка берип салгын деп айткан. Андан көрөң, ардагым, суранамын баарыңдан: жаңы жыл үчүн кайдагы салютка коротуп акчаң албагын. Жаңы жыл үчүн болбосо балаты менен кайдагы торт үчүн акча бербегин. Эй, муктажы турса коңшуңар, сен коротуп акча келбегин. Айланайын туугандар, жыйналып мында тургандар, мусулманга мусулман күзгү болот эмеспи? Андан көрө келели, ушундай берем кеңеште: мусулманга мусулман жанаша албай, бул күнү жашообуз кетет бузулган. Ошондуктан бир кезде баркың акын кем айтат, билесиңерби, мен айтат: кабар алсам ааламдан, кабар алсам замандан, айбан чыкпай адамдан, адам чыкпай айбандан, айбан чыгат адамдан. Дал ошонун сыңары биримдикте бир болуп, акыл кептиң алалы. Адам болдук дүйнөгө, адам бойдон калалы. Ыйманы бекем буюрса, татыктуу жашап өмүрдө, бөлүнбөстөн бир болуп, жаннатка бирге баралы. Эми узатпайын сөзүмдү, көрсөтпөйүн өзүмдү. Калыстар келди мынаке, бирин бири колдогон. Аалымдар келди мынакең, Алланын жолун жолдогон. Самидин карың устазым эшиктен келсе, бисмилла, акындын кантип кебин укпасын? Киргенде менин ырдайт деп, жан дүйнөм жакшы жыргайт деп, бул акын ырдап атканда кыянатты кылбайт деп, ар качан алкыш кебин тыңдасын. Улууга урмат деп айткан макалыңдан айланам, жасанып кийипкен айтканда чапаныңдан айланам, аалым, устаз баарыңдын периштелер ойногон сакалыңдан айланам, биримдикте бир болуп мына колуңарга байланам, силер үчүн бүт өмүр мактап жактап ырдаган акының болуп шайланам, акындыкты мындай кой, бир тууганың, мусулман жакының болуп шайланам, андан алакан чаап койгула, ана ошол акындык өнөр пайда бар. Сайдым Акастолов, илимдин жүгүн көтөргөн, ыйык Кураны Карим китепти кыргызчага которгон, ошондой болгон устазым Көкөлөк мана мактайын, кантип асманды көздөй учпасын, татыктуу жашап өмүрдүн жаман бир кебин укпасын, жанаң элге кылган кызматын урматына түндөсө, пайгамбардын ар түнү түш көрүп жатып уктасын. Ал эми Кадырбеков Нуржигит, илимдүү экен бул жигит, кызмат десе токтобой алдыны көздөй шашылган, жан дүйнөгө ушундай керекпи жапон тилин батырган, жолукканда жанды мынтип жакшылыкка чакырган, кереметтүү кичи пейил, кудайым сүйгөн асыл жан, анда Нуржигиттен агамды жан дүйнөсүн буюрса кубанычка бөлөйүн, омин деп колду чапсаңар, Нуржигитке окшош мен дагы бала көрөйүн. Айтор баарыбыздын балдарың кудайдан тилеп алганың, жан дүйнөсүң ыймандан кийимдүү бала болсо экен, аалымдарга окшошуп эки дүйнө пайдалуу билимдүү бала болсо экен, эне сүтүн бүт баары актагандан болсо экен, жалкоолонуп төшөктө жатпагандан болсо экен, 30 пара Куранды жаттагандан болсо экен, аалым болуп иншалла жаханнамдын отунан кыямат күнү махшарда баарыбызды бир кылып сактагандан болсо экен. Ал эле Турдакун досум ырдады, укканда кулак жыргады, бүтүн кыргыз калкына жагып жатат кылганы, маанилүү чыгып ыймандан досум айтыла берсин ырлары. Ал эми узатпайын мен эми дал ушул жерде кезекте айтылуу мына уулуңан Нуржигитке берели. Айланайын жан агам, ордуңуздан туруңуз, айтканымды кылыңыз, көпкө күттү калың эл, сахнаны көздөй жылыңыз, калыстар бизге келгиче, жыйынтыгын бергиче, алды чыгып сүйлөңүз, ар ким үчүн белгилүү ыймандан тулук дүйнөңүз, алды көздөй чыкканда, айткан кебим укканда, алдыга кадам басканда, сахнаны көздөй атканда, алакан чаап туралы, төкмакын ырдап атканда, айланайын Нуржигит, келе бериң келгиче, микрофонду бергиче, токтобостон ырдайын, жаныма жакын келсеңиз, жан дүйнөм кошо жыргайын, кичи пейил жөнөкөй, ким көрүптүр мындайын, алакан чаап келели, мына мындай карасам, кудайдын берген белеги, Нуржигиттен агамды ардактайын мен эми, айта турган сөзүмдү салмактайын мен эми, айланайын Нуржигит, жашооңуздун ар качан гүлдөр гана коштосун, ыйман менен гүлдөңүз, адаштан жолдо жүрбөңүз, ар ким үчүн гана бир ыйман менен мына бул жерден көрүнүп кетсин дүйнөңүз.